Ребята, барыңарға салам. Бүгінгі влогту мен сілерге универден тартатам. Анткені мен университетті көрсеткім келіп отыр. Сілерге негізі ертемененден баштап тартайын деген. Мен бір күндік күнім қандай өтеді, да, ошол бойынша. Бірок бош болған жоқ. Мен кеч тұрған үшін шашылып-шашылып еле келе беріп. Ошол, менде 2 пара бүтті. 2 сааттық 2 пара. Саат 11-де башталған. Саат азыр 2 болды. Ай, жоқ, 3 болды. Анан ортодо 1 саат менде перемена бар. Саат 4-кө чейин. Ошол аралыкта силерге видео тартайын деп атамын. 4-төн анан 6-га чейин дагы 2 саат сабак бар. Бүгүн аябай таппанай. Аябай бош эмесмин бүгүн. Бирок погода сонун. Анан сабак бүткөндөн кийин мен подругам менен, Карина менен жолугуп, Боккот Кугён, азыр сакура гүлдөп баштаган. Сакура биздин университеттин артында мондой атайын бир жол бар да, ошол жерге барып көрөйлү деп атабыз. Ошон үчүн силерди да кошо өзүм менен ала алам. Кызыктуу болот деп ойлойм. Анда силерге мен университеттеги вайбды көрсөткүм келип атат. Азыр погода дагы сонун. Жаз болгонгочу анан сонун го, погода да жакшы болсо бардык нерсе жакшы, сонун көрүнөт го. Ушундай бизде азыр сакура гүлдөп баштады, карабайчы. Азыр мындай сонун вайб, студенттер бардыгы биринчи курстардагы келген. Негизи Кореяда жаңы семестр март айынан башталат. Биринчи курстарга киргендерчи, бизде сентябрда башталат го. Бирок Кореяда марттан жаңы семестр башталган үчүн азыр аябай кызыктуу нерселер көп, атайын биринчи фрешмендер үчүнчү, биринчи курстагылар үчүн. Бул болсо мен жана эле көрсөткөндөй менин окуган зданием, мен биздин факультеттин зданиясы. Чыкканда эле бул жерде мындай студенттер үчүн эме бар. Тоже здание, бул жакта студенттер үчүн керектүү нерсенин бардыгы бар. Ичинде китепкана, кофейнялар, аптека, бардыктын бардыгы бар. Банк дагы бар. Анан карабайча сыртта адамдар кофейняда жургап отурушат. Погода сонго чыгууда да? Мен подругамды жолуктуруп калдым азыр. Анан мына жыйырмага аябай жагат, анткени студенттер ушул жерде пикник кылып отурушат, мындай болуп караса чыгап сонун вообще. Адамдар көп, мен ал жок. Уне чингуй басо коги кега чингуя баамды. I'm Marin's friend. Hi. Ури чингу. А менин подругам кореянка. Биз азыр экөөбүз тең 1 саат убактыбыз болгонго айланып жүрөбүз. In English? Oh, okay, you can say in English. Hello. Hello. Hello, world. Okay, I'm too shy. Yeah. Sorry. So, where we are going now? Can you say? To cafe outside campus. Yes, we are going to... Grab some coffee. Grab some coffee, yep. Yeah. Say... can you say about our university, like, shortly? Shortly? Yes, CNU is one of the famous... Okay, yes. Popular university in Korea. That's right. It like national university. It is located in Daejeon. Yep. Yeah, but not located in Seoul. But yes. It's a national university. Yes. Mm-hmm. So it's funded by... government. Like, do you like Chungnam, our university? Of course. Okay, what is the reason? Why do you like? Because it has the large campus. Oh, that's right. Yes. Actually, I'm a student. Oh, okay, transfer student. It's compared to my previous university, mm-hmm. it is much bigger. It has much bigger that's campus. Кофе алганы келип атабыз. BTS лаврлар үчүн армийлер барсын элбой, менин подписчиктерин арасында бул силердин сүйүктүүңөр V. Everyone is composer. Compose coffee.
Егерде бийни жакшы көргөндөр бар болсо, ул комментарий жаза кеткиле. Яман та. Мен заказ кылгандар үчүн болсун. А клубничный смузи алдым. А подругам. Иго мой чоколадлар. Кыга. Кош кесип. Я не кама болсун. Майсы болду. Биз болсун азыр университетке кайра кирдик. Сабагыбыз башталат саат 4-тө. Кыска сабагыбыз бул жерде болот.선생님들은 더 할 것 같아요. 거기랑 혼자 가시거나 그렇게 만들고 또 같은 회사 후배들이 가면 뭐 같은 회사에서 A는 있지 반드시 A인들하고 같이 가요. 정말 좋아요. Өтү профессор эртеэ жөнөп атат, анткени барып сакураларды айланып көрүп келгиле деп 50 минутта эртеэ жөнөттү. Ребятушки, мен сабагым бүттү. Жана дагы айткандай эле, билбейм сабакта угулдубу же угулбай калдыбы, профессор бизди эртеэ жөнөттү, анткени барып сакураларды айланып гүлдөгөнүн көрүп келгиле деп, анткени эртең бизде жамгыр берип атат, ошон үчүн жамгыр жаганга чейин бир аз айланып алыш керек го. Азыр мен Каринаны күтүп атам. Карина болсо менин факультетиме келип турган, бирге айланып келебиз деген элек. Көрсө бул эшиктен келиптир. Мен бул жактан чыгып келгенмин, аны көрбөй калыптын. Ошол мен окуган факультетти дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Бул College of Humanities in Mundiak. Гуманитарные науки ошол жакта өтүлөт. Өтүп деле билбейм, укмуш эмес болуш керек. Башка факультеттерден караганда биздики аябай өзгөчөлүгү деле жок. Ошо. Бул жерде бизде кайсыл тилдер окутулат десеңер, корейский, эми корейский язык жана литература бар, китайский язык литература, английский язык литература, ушул сыяктуу тилдерди ушул зданияда. Дагы бул жерден өтүп кетип атабыз. Анан адамдар жанагыдан дагы көп, анан бул жакта тамактарды заказ кылып келип отурушат. Анан аябай жакканы, бул жакта тамактарды заказ кылат го, эч кандай мусор таштабайт дагы. Бул жакта атайын мусорлор бар, ошол жерге жыйнап кетишет бардыгы, прям бардык адамдар. Мына жерден эч кандай мусор таппайсыңар да, аябай сонун. Анан дагы университеттен студенттер эле эмес, башка сырттан дагы адамдар келип отурса болот. Башка сырттан дагы адамдар келишет. Жөнөкөй эле мисалы биздин шаарда жашаган адамдарчы, анткени аябай территория чоң, кыскасы аябай чоң болгондуктан мындай сонун погодада пикник кылганы аябай сонун жер. Сонун аябай. Биз болсом Карина менен жолугуп, эми тиги жакта общаганын жанында бир мындай жол бар, атайын сакура үчүн да, гүлдөгөн үчүн ушул жерге барабыз. Немасыя Карина, ореманине йоги йомсаң. Анан эң кызыктуусу биз Карина менен көбүнчө корейче сүйлөшөбүз. Өзүбүз да түшүнбөйбүз неге? Неге? Неге, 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 неге? Билмейсиң сен неге? Потому что нам комфортнее, да, удобно. Бул жактан баштап уже сакураны Кугёнг айланганы башталат. Ушул жерден мындай сонун сонун барыңарды, ушул суукту өз көзүңөр менен көрүшүңөрдү каалайм. Үчүн бир мүмкүнчүлүк болсо Кореяда сакура гүлдөгөнүн көргөнүңөр сонун негизи. Азыр болсом сабактар бүткөнгө, студенттер көп сыртта. Карина дагы влогторду атат. Баса Карина дагы YouTube канал алып барат. Ман комментарийге жаза кетем. Каринага дагы кошулуп, анын влогторун көрсөңөр болот.
бұл жерде болсын, мынау 13-ші здание тұрады ғой, ошол жерден башталып, университеттің жатақхана общагасы башталады. Анан универдің біздің территория, біздің универдің территориясы аябай чоң. Кесукса да, мынау общаганың өзі ле. Ушундай зданиядан бир 13 здания бар. 13 зданияга чейин ушулардын бардыгында студенттер жашашат. Аябай чоң университет экени тижинеликте эле болду окшойт деп ойлойм. Универдин башынан аягына чейин дагы бир 20 минутадан көп кетет да. Пешком басып баргандачы. Ушундай чоң. Анан сырттан адамдар дагы келип, айланып жүрө беришет. Университет бул жактын бардыгы адамдар үчүн. Какая у тебя любимая песня про весну на корейском или вообще? Помналь. Помналь? BTS. Ага. Кстати, она армии. Да, силерде дагы армии болсоңор. Каринага катталгы. Каринага кошулгу. Мосун Норинага ягыса. Коги чучаны гайна? Кром хача палли. Мача, мача. А, красота. Вот, деревья такие красивые. Да. Место такое. Бул Эмили башталышы, ал жакта болсом, андан да көп. Чүн мисалы мен Кореяда жашаганыма уже 4 жылдан ашып атат. Бирок суулукту көргөнү ар жолу, мисалы ар жолу биринчи жолу көргөндөй эле сезим болот да. Прям суулук, оздук. Бул зонанын баарында общага жайгашкан, точнее жатакана студенттер үчүн. Анан бул жатакана болсом именно чет элдик студенттер, иностранный студенттер үчүн. Карасаңар бул жерде ар түрлүү мамлекеттердин жөлектери турат. Анан студенттер үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Мисалы карасаңар ылдыйында кофейня, магазин, тамактана турган жерлер, почта дагы бар. Даже бул жака 2 автобус келет. Биринчи бир автобус бул университеттин өзүнүн автобусу. Бир автобус болсом дагы шаардын ичинде да. Ошон үчүн сыртка дагы кеңири эле чыкса болот. Аябай, аябай удобно. Бүгүн болсом университетте фестиваль болуп аткан. Именно сакура гүлдүгүндө. Негизи сакураны корейче буккот деп айтышат. Сакура эмес, буккот. Анан өзгөчөлүгү эч кандай жемиш бербейт бул дарак. Бизде мисалы биздин өрүк гүлдөгөндөй эле гүлдөт, бирок эч кандай жемиш ала албайт. Эч кандай жемиш бербейт. Мен былтыр дагы келген элем. Быйыл дагы келип атам. Негизи бул жакка мен көп деле келбейм да. Анан менимче дайыма ушу буккот сакура гүлдөгөнү көргөн эле келет экен да. Көрсөчү. Тий жакта уже фестиваль башталып атат. Улбатасыңарбы? Круто! Каралайчы адамдар аябай көп экен. Сат 6-дан баштап 10-го чейин дагы программа болот экен. Сат азыр 5:30 болду, 6-да башталат дешти. Бул жакта болсом атайын мындай бустарда тамактарды дагы сатат. Ушул жактан тамактанып, концерт көрүп, мындай сүрөттөр көтүшүп, жыргап, сонун убакыт өткөрсө болот. Карычкалар көбүнчө аябай. Бул жактан уже ярмарка кылып, ар түрдүү нерселерди сатылчат. Мындай активитилерди кылып, сүрөттөрдү тартып. Бул жерден, кстати, кольцо жасаса болот. Анан мындай парфюмерия, сумочкалерди сатат экен, карабач. Ай, жум харыгетчиман, ноун пист.
Кореяда мындай жанындагы мындай милые игрушечкилер аябай мода болуп атат сумкага. Кровать. Никуда. Хочу такую сумочку. Это прям цвет такой прикольный. Смотрите, сочетание. Это тоже красиво. Мен был сом джаз кыргандан да сумка алдым. Азырдагы деле айланып жүрөбүз. Бүгүн болсо бул жакта концерт болот экен, бирөө келет экен, бирок билбейм ким келишин. Биз болсо болсо эмес болгонго кетип атабыз. А, ну, ебеда. Без болса мазыр майлан тюрком, саннан башка подруга устал пошел, кореянка подруга устал. Его пушить, а? Нам убегать. А, да, блин. Ури мовок, че? Ури там обуля. Обука. Да? Комментарии и подписки.